Предвидение или дальновидность. Алысты көрө билүү бизге керексиз нерселерди жасабаганга жана жагымсыз кырдаалдарга кабылбаганга жардам берет. Эч убакта майда бараттар үчүн эле уруш чыгара бербе, эртең эле ал үчүн уят болуп каласың. Эч убакта бирөө биринчи баштады деп эле же жумуштагы жагымсыздар болуп калды деп эле уруша бербе, анткени эртең эле ал үчүн өкүнүп каласың. Дайыма алысты көрө бил. Мисалы, эгерде жигит кыз менен мамиле түзүп баштаганда, ал бул биздин мамилебиз түбөлүккө деп ойлошу керек. Бул ага кемчиликтерди байкабаганга жардам берет. Биз билебиз, баардык күтүүлөр ишке ашат. Эгерде бирөө менен достошсоң, узакка созулган мамилеге өзүңдү настроить эт. Ойлоп көр, эгерде сен үй салганда ушул үй 1000 жыл турат деп пландаштырсаң, сен аны абдан кынаптап салат белең? Көрдүңбү, алысты көрө билүү адамды сапаттуу, жакшы иштерди жасаганга тарбиялайт. Эгерде адам 100 жашка чыккысы келсе, ал тамеки тартып, арак ичип, ден соолугун бузат беле? Жок, антпейт. Алысты көрө билүү ден соолукту сактаганга жардам берет. Бир кылым жашагым келет деп ойлон. Менин бизнесим кылымга созулат деп ойлон. Максатыңа жеткениңди пландаштыр. Ошондо сен чындап душаң жана денең менен берилип, өзүңдүн кыялыңды ишке ашыруу үчүн иштейсиң. Эсиңде болсун, ким фундамент жаман салса, ошонун үстүнө салган үйү кулап түшөт. Уруксат берүү.